Ассалому алейкум, урматтуу жакшылар, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүнкү чыгарылышыбызда биз сиздерге Ош шаарындагы эң мындай бизнеске ылайыктуу жакшы жерден, тактап айтканда, мына Нурзаман Плаза Глобустун алдынан, бет маңдайынан сатыла турган ушул кайра эле Нурзаман курулуш компаниясы курган Нурзаман Резиденс турак жайынын В блогунан сатыла турган, жалпы аянты 75 метр квадратты чапчыган ПСО помещениянын тез арада сатыла тургандыгын маалымдайбыз. Сатыла турган баасы, буюрса, 1600 доллардан. Арзанбы, жакшы элеби? Анда жакшы болсо, бир аз сүйлөшүү жолдору каралат, сүйлөшөсүздөр. Бул Аскар Шакиров көчөсү, андан түз барсаңыздар, жанагы областной больницага жакын жердеги жакшы бир мост түшпөдү беле, ошол жак. Айтор, бул жерди баардыгыңыздар жакшы билесиздер. Нурзаман Плазанын жанында, жок, маңдайында мына ушул имаратка келе бересиздер. Жүрүңүздөр, мына ушул жерден ичкери кирип барабыз. Ошол эми, туугандар, биз айткан жерден түз эле ичкери кирип келе бересиздер. Бул Нурзаман Резиденс турак жайынын түштүк чыгыш тарабы болуп калат, В блогу. Жүрүңүздөр, сиздерге мына ушул бурчтагы эле сатыла турган помещенияны тартып көрсөтөлү. Мына сиздердин помещение даяр, ижарачылар дагы бар. Сатып алгандан кийин ай сайын 60 000 сомго чейин ижара акысын төлөп иштете турган кардарлар бар. Анан бул 75 метр квадраты чапчыган, сатыла турган баасы 1600 доллардан метр квадраты. Анан компания тарабынан дагы жасала турган иштери бар. Эмнелер десеңиздер, дубалдарыны кумшубак кылып, полный шыбагын кылып берет, кара шыбагын кылып берет. Дал ушул жерден сиздер каалагандай кылып ошо ажатканасын кылып берет. Кааласаңыздар, раковинасы менен, ошо душу менен же аны сүйлөшөсүздөр. А так бул жер жанагындай ажаткананын орду, бул бурч. Анан компаниянын эсебинен дал ушул жер монолит болуп, асты ушундай сухой стяжка болот. Ортолугу мына ушундай жерлерге дагы бүтө берет, аны эми компания өзү аткарат. Ал бул жагы болсо панорамный терезе. Ушуларды бүткөргөндөн кийин сиздин колуңузга берет, каалагандай ремонтту жасап иштете берсеңиздер болот же ижарага берип койсоңуздар дагы болот. Ижарачы издеп аткан болсоңуздар, даяры бар. Аны ушул помещенияны сатып аткан агабызга, ээсине чалып байланышсаңыздар болот. Анан келечеги десеңиздер, келечеги жакында сонун болот, достор. Анткени эч ким ойлогон эмес да, мына Глобус курулуп атканда бул жер өтө центр, адам көп, нары бери өткөн, соода кайнап турган жерге айланат деп эч ким ойлогон эмес да, туурабы? А мына маңдайымда турган областной больницанын жанындагы Визион Групп курулуш компаниясы курган көп кабаттуу үйлөр, анын астынан чоң жол ачылат. А бул жагы областной больницага чыгып кетсеңиздер болот, мындан түз чыгып кетсеңиздер болот. Айтор, ушундай эми Монуев көчөсү менен каттасаңыз болот мына жактагы, анан Аскар Шакиров көчөсүнөн кирсеңиздер болот. Айтор, эки эле чоң трассага жакын. Ошол эми сиздерге насип кылган болсун. Ээсинин номери экран астында камтылган. Метр квадратын 1600дөн, буюрса, сүйлөшө бересиздер. Аз маз кеми бар, сүйлөшүү жолдору накталай акча менен варианттары жок. Андыктан чандаңыздар, сиздерге насип кылган болсун, келечеги кең болсун, ушул жерден болуп кете турган болуңуздар, оомин. Жакшынын тилегин берет дейт, мен ушундай тилек кылып койдум, достор. Толук маалыматтарды бергенге аракет кылдык, обзор кылып көрсөтүп бергенге аракет кылдык. Кандайдыр бир маалымат жеткиликсиз болсо, ээсине чалыңыздар, туугандар. Ошол 1600 доллардан метр квадраты, ушул 75 метр квадраттуу бизнес помещение насип кылган болсун сиздерге.